мына Жаркыштак, Барпы айыл өкмөтүнүн Төбөй, Жаркыштак жана Беш Мойнок айылдарынын тургундары ичүүчү таза суу менен камсыз болушту. Мындагылар 30 жылдан ашуун убакыттан бери таза сууга жетпей, сайыз сууларын ташып ичип, суу кудуктарын колдонуп келишкен. 6000 жашоочуну түйшөлтүп келген таза суу маселеси эми чечилип отурат. Бүгүнкү күндө биздин Барпы айыл өкмөтүндө өтө кубанычтуу күн. Биз канча жылдан бери күткөн, биз ниет кылып турган сууну ичүү башталып, бүгүн ачылыш аземинде турабыз. Таза суу менен камсыз болгон 3 айылда жалпысынан 1100 кожолук жашайт. Долбоор алкагында 400 тоннадан 2 суу кампа, дагы 2 скважина курулган. Жалпы узундугу 41 чакырым суу түтүгү тартылган. 450 кожолук ушул күндө көчөдөн үйүнө суу киргизген. Ушуларды жаксап берип бардыгын алып келгендери эл ыраазы, биз ыраазы. Мындан ары дагы түбөлүктүү таза суу ичкендерге биз ыраазы болобуз. Ичүүчү суунун чыгышы менен айыл өкмөттө таза суу муниципалдык ишканасы түзүлгөн. Мекеме суу системасын тейлөөгө алып элге кызмат көрсөтөт. Ар бир кожолук суу түтүгүн короосуна тартып киргенден кийин аларга суу эсептегичтер орнотулат. Учурда 400дөн ашуун үйгө эсептегич коюлган. Бул жаңыртылган проект өтө заманбап, өзүнүн келечектеги ишини алып кетүүгө өтө жакшы курулган долбоор. Мындан аркы ишин алып кетүү үчүн бардык өзүнүн гарантияларын берген. Айыл өкмөттөгү таза суу долбоору Ислам өнүктүрүү банкы тарабынан каржыланып, жалпы суммасы 149 миллион сомду түзөт. Жергиликтүү бийликтин маалыматына ылайык, айыл өкмөттө таза суу көйгөйү бүгүнкү күндө 50% чечилген. Осмон Уламсадыр уулу, Алмаз Сатаров, Ала Тоо 24, Жалал Абад.